Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызда экс премьер министр Улукбек Мариповдун жана анын жакындарынын декларациялары, байлыктары тууралуу кеп кылабыз. Кызыктардын баары алдыда, бизден алыстабаңыздар. 24-январда Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети Кыргызстандын Сауд Аравиядагы элчиси кызматына экс премьер министр Улукбек Мариповдун талапкерлигин бир добуштан колдоп берди. Кыргыз Республикасынын Сауд Араб Падышалыгындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси кызматына Марипов Улукбек Асамидиновичтин талапкерлигин жактыруу боюнча мен сиздерге добушка коем. Ким макул? Баары макул, каршы жок. 43 жаштагы Улукбек Марипов 2021-жылдын февраль айынан октябрга чейин кыргыз өкмөтүн жетектеген. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Ал эми акыркы күндөрү социалдык түйүндөрдө Мариповдордун үй бүлөсүнүн байлыктарына байланыштуу бир катар кызыктуу талкуулар орун алды. Маселен, айрым сайттар Мариповдордун байлыктарын тизмелеп чыгарышкан. Алардын катарында төмөнкүлөр бар: үч курулуш компаниясы, билим аталышындагы жеке мектеп, Чаткал жарыгы компаниясы, Кыргыз Ата айылындагы жер жана жер там, Бишкек шаарында жайгашкан эки үй жана башкалар. Бул маалыматта жогоруда айтылган кыймылсыз мүлктөр жана фирмалар Мариповдорго таандык байлыктын 10 гана пайызы экени айтылат. Биз декларатор сайты аркылуу Мариповдорго таандык мал мүлктөргө сар эсеп салып көрдүк. Экс премьер министр Улукбек Марипов 2020-жылы жалпысынан 1 540 298 сом тапкан кыймылсыз мүлктөр катары жети жер тилкесин көрсөткөн. Ал эми автоунаалардан болсо Toyota Highlander үлгүсүндөгү жол тандабас жана 1 700 000 сомдун айланасындагы майда жандыктар, аттар бар. Декларатор сайты маалымдагандай, экс премьер министр бир дагы турак жайын көрсөткөн эмес. Бул жерде эки гана ойго келесиң. Биринчиси, атайлап турак жайларын жаап жашырган же чынында эле Улукбек Мариповдун өзүнө таандык үйү жок. Улукбек Мариповдун туугандары болсо 2019 жана 2020-жылдары аралыгы болгону 2500 сомдон киреше табышыптыр. Бул расмий маалыматтар. Социалдык түйүндөрдө айтылып жаткан үйлөр, батирлер жана фирмалардын бирөөнү дагы Мариповдорго таандык декларациялардан көрө да таба алган да жокпуз. Бул фирмаларга жана турак жайларга башка адамдар ээлик кылышат экен. Мурдагы өкмөт башчынын иниси Бакытбек Мариповго келе турган болсок, ал 2018-жылдан бери декларацияларын тапшырган эмес көрүнөт. Бирок агасы аткаруу бийлигин жетектегенге чейин Бакытбек Марипов Кыргыз Ата айылдык аймагынын башчысы, андан кийин Ноокат районунун акими болуп турган. Ал эми 2021-жылдын 4-февралында гана ал райондун башчылыгынан кеткен. Анын 2018-жылдагы кирешелерин карасак, бир жылда 1 217 000 сомдун тегерегинде акча тапкан. 9 жер тилкеге жана бир батирге ээлик кылат. Андан тышкары 4,5 миллионго жакын мал мүлкүн көрсөткөн. Айылдык аймактын башчысы, аким болгон Бакытбек Марипов мамлекеттик кызматтан тышкары акча табууну да жакшы өздөштүрсө керек. Эгер декларацияга эле көрсөткөн байлыктарын жана миллиондорду чапчыган мал мүлкүн эске алганда. Мыкты көрөгөч журналист маркум Улан Эгизбаев 2016-жылы жазгандай, Улукбек Марипов ылдамдык менен мансап өсүшүн жасады. Өкмөт башчылыкка чейин жетти. Аттан түшпөгөн атка минер Улукбек Марипов азыр болсо Кыргызстандын Сауд Аравиядагы элчиси болуп дайындалды. Мариповдун жаш өзгөчөлүгүн эске алганда, алдыда ал далай мансап өсүшүн жасайт көрүнөт. Албетте, аны убакыт көрсөтөт. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.